Комуздун коштоосу жок ыр төгүп, башка акындардан өзгөчөлөнгөн Барпы Алкулов Жалал Абад облусунун Сузак районуна караштуу Ачы айылында төрөлгөн. Ал жашаган үй учурда музейге айланып, анын неберелеринин бири көзөмөлдөп турат. 110 жылдыгы болгонго 94-жылы. Ошондо кайрадан оңолгон, башкадан салып, өзү ушул жерде туулуп, ушул жерде чоңойгон. Анан үйү эскирип бузулганына байланыштуу жагын бул үйдү салган. Ушу 110 жылдан баштап мен карайм бу жерде. Барпы акындын оочулонгон төкмөлүк өнөрүн балдарынан улап кеткен эч ким болбогону менен, анын оонун башка жаш акындар өчүрбөй келүүдө. Алардын бири Баткенден чыккан Илеман Келдибеков кызуу айтыш куруп, элдин сүймөнчүгү болуп келүүдө. Башка жаңырдайт деп турсам, барпы чагылып создуго, бир пас таңырдап таштадыңа, биягы кызык болдуго. Белгилүү акын Рахматулла Козукеев Барпы акындын төкмөлүк өнөрү уникалдуу талант болгонун белгилеп, аны келечек муунга татыктуу өткөрүп берүү зарыл деп эсептейт. Түштүк диалектика деп коет. Эми биздин ушул жакта көбүнчө акындар ушундай ырдаган экен. Себеби бул ыргактуу, комуз калаксыбай, ойду бөлүшпөй, бир гана ырга көңүл буруп, ырга басым жасап, ушундай ырдаган экен. Муну өркүндөтүшүбүз керек, ölçүтүшүбүз керек. Мен дагы талим тарбия алып калдым. Ташкактуу Гүлүк Тайырбек деген акын бар эле. Тайырбек аксакалдак ушундай комуз жок ырдачы. Барпы Алкуловдун 135 жылдык мааракеси райондук деңгээлде уюштурулуп, концерттик программа акындар арасындагы айтыш жана спорттук оюндар менен коштолду. Ага өлкөнүн туш тарабынан белгилүү акындар жана билеги күчтүү балбандар чакырылган. Барпы Алкуловдун жаркын элесине арналган балбандардын күрөш боюнча да мелдеши уюштурулду. Мына ушул спорттук иш-чаранын катышуучуларына Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн Жалал Абад областындагы ыйгарым укуктуу өкүлү Кыямбек Урматович Сатыбалдиев резерв фондунун эсебинен 100 000 сом акча каражатын бөлдү. Учурда Жалал Абад облустук театры, Сузак районундагы Барпы айыл өкмөтү жана бир нече сейилбакка акындын ысымы ыйгарылган. Белгилей кетсек, Барпы Алкулов 1984 жылы төрөлүп, 1949 жылы 9 ноябрда Бишкек шаарында көз жумган. Анын сөөгү аларча көрүстөнүнө коюлган. Жаны кыйналса, сай сөөгүмө батат. Дамыл албай калды беле, апыз. Кабылбек Үчкөнбай уулу, Тынчбек Дуголдаев, Жалал Абад облусу.